Ассалому алейкум, урматтуу биздин YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы? Ушинтип биз машинабыздарга келип калдык, туугандар. Бүгүн апта күнгө жекшемби, туугандар. Ош автоунаа базары иштеп жатат, туугандар. Биз катардан эле орус унааларга келип калдык. Ушул ортодо 07ден баштай берейик. Летний баллон экен. Эшиги жагы, ички салонун көрүп коюңуздар. Жылы 2010, объем 1.6 экен, механика дейт. Ээсинин телефон номерлери. Машина таза, Ошто турат. Ош номерге катталган. Экинчи эле могу Жигулин көрөйүк. 2107, титан дискада экен. Зимний баллонду ачып коюптур го Жигулини. Жылы 2011, объем 1.6, 6.7 расход экен. Ээсинин номериге байланышсаңыздар болот, туугандар. Артынан көрөйүк. Өтө жакшы, таза машина. Кийинги нары өтөрөйүк. Дагы бир 07, туугандар. Жылы 2010, объем 1.6, 8.9 расход. Ээсинин байланыш телефон номерлери. Өзүнүн зимний болундо экен, кара түстө экен. Эшиги жабык экен да. 2107. Ушунун эле жанында дагы Нива турат. Прожекторду коюп коюптур, чоң кылып. Туманитти коюп, өтө зор жасаптыр. Жылы 2007 экен, объем 1.7, 10-12 расход экен. Ээсиге чалып байлашсаңыздар болот. Зимний болгондо экен. Буну акам роса жасаптыр да, эшиги жабык экен да. Ана ичинен көрөйүк. Арты мындай экен. Кокус бирдемке суу алсаңыздар деле фар сынбайт. Жакшы. Дагы бир жанында турган бир 07, ээси жок экен. Мына 06 канча болду экен? Жылы 90 экен. 39 миң пробег экен. Бул жакшыбы бул? 39 миң болсун. Ичи деле көрүп коюңуздар. Жаштардын машинасы да бул. Караңыз, жүрүп турат, жүрүп турат, туугандар. Мына. Муну караңыздар. Таза, туугандар. Биздин каналдан алсабай туруңуздар. Азыр жакшы-жакшы жүүлөргө туш келесиздер. Балки ушул жерден алып каласыздар. Мына артын көрөйүк. Машина жүрүп турат. Ош регионуна катталыптыр. Чириген жери жок, туугандар. Чириген жери жок. Жылы 2008 экен, объем 1.6, 7.8 расход экен. Учуга байланышар болот. Кетти алдыдан. Могу Жигули канча болду экен? Сизде эми ака? Баасы канча болду? 200, а? Боло турган жери канча болот? Мени айырып барайынчы. Мени алмайын, а? Болду. Сөзүнөн чыгып калбасын. Майли. Алмаша турган жолдору барбы? Адмен жок экен, туугандар. Боло турган жери. Өтө зор жасап коюптур. Титан дискада зимний өзүнүн төрт болун тең зимний болундо экен. Мынакей, туугандар. Машина таза, чириген жери жок. Майли ака, соодаңызды берсин. УАЗ жашыл түстө. Жылы 91, 250 миң сом дейт. Ээсинин байланыш телефон номерлери. Бул УАЗдар деле убагында өтө иштеп жүргөн машиналар да булар. Ошо биздин каналдан алыстабай туруңуздар, жамаат. Сиздерге азыр жага турган машиналар көрсөтөбүз. Ээси жок экен мунун. Дагы бир кызыл түстөгү Жигули. Жалал-Абадтын номери катталган экен. Сизде эми ака, баасы канча? 175, а? Газ, бензин. Газ, бензин экен, а? Алмаша турган жолдору барбы? Жокпу? Жалал-Абадтан келдиңизби? 2008 экен, а? 0555 18 19 96 экен. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Ички салондорун көрүңүздөр. Машина таза экен, туугандар. Зимний болондо экен төртөө тең. Азыр аяз суук, машиналар жакшы көрүнбөй атат. Жуулгандарыкы да баары ошондой болуп атат. Дагы бир жанында турган 07, орус номерде экен, зимний болгондо. Жылы 2008, 1,6, 7,8 расход. Ээсинин телефон номери 553 08 88 93 экен. Кара, биз ичиге кирейик. Бисмиллахи. Ички салондору таза экен, туугандар. Ак түстө, ак түстө алсаңыздар жакшы, көп эле жүдүрө бербейсиздер да. Мына Мурат канча болуп калды экен? Бул арзан эле болсо керек. Жылы 92, 1,6 объем, 7,8 расход дейт. Ээси менен байлашасыздар эми калганын. Мынакей, ичи чоң, ичи арттан көрүнүшү. Лада Приора, булар татып коелук да. Зимний болгон экен, өзүнүн титан дискаларында, эшиги жабык, полировка болгон экен. Жылы 2008 дейт, 1,6 объем, 6,7 расход экен. Ээсиге байланышып сурасаңыздар болот. Ушул эле жанында дагы бир турат Лада, жылы 2008, 1,6 объем. Булар ушу экөө эгеси бир окшойт. Эшиги жабык экен да, эшиги жабык, туугандар. Эми биз ээси бар гана машиналарды татайык, ценаларын билейик. Транспортер дейт, Нива, орус номерде экен, зимний болгондо, титан дискада. Ассалому алейкум, аба, кандайсыз? Машинанын баасы канча болду? Машина 350 болду. 350, а? Алмашуу жолдору барбы? Матиз болсо, үстүнө акча кошуп беребиз болот. Болду, Матизге, а? Жакшы, Матизге алмашуу жолдору бар экен. Жылы 2012, 1,7 экен объем. Ээсинин телефон номерине байланышсаңыздар болот, орус номер деген. Жакшы, дагы биз ээси балдарга өтө берейик. Дагы бир 07, баткенский номер экен. Жылы 2006, 1,5 объем, 7,8 расход. Азыр ээсинен баасын сурайбыз. Баткенский номерде экен дагы. Ассалому алейкум, кандайсыздар, акелер? Машинанын баасы канча болду? 150 000 болду. 150 000би? Каякта жүргөн машина? Там бар. Кызыл Кыяда. Кызыл Кыяда, Баткенский экен, а? Мына жакшы, Баткенде жүргөн машина экен. Кана, биз кийинкилерин өтөйүк. Дагы бир ак түстөгү 07. Ассалому алейкум, машинанын баасы канча болду? Баасы 160. 160пу? Боло турган жери канча болот? Мынакей, туугандар, көрүңүздөр, ак түстөгү 07. Чириген жери жок. Бул да баткенский номерде катталган экен. Номерлерин көрсөтүп коелук. Жылы 2011, 1,6 расход. Ээсинин байланыш телефон номерине чалсаңыздар болот. Баткенский экен. Дагы жанында бир кара 04, Жалаловский номерде бар экен, кара түстөгү. Алтен коюп тур. Жакшы. Ассалому алейкум, аба, кандайсыз? Машинанын баасы канча болду? 135. 135, а? Базар канча кылды? Базар кыла элек, эми келдик да. Машина болсо, алмаша беребизби? Машинада алмаша беребиз Пассаттарга. Пассаттарга, а? Жакшы. Соодаңыз берсин, ага. Пассат болсо, алмашабыз дейт, кана. Дагы бир 06. Өзүнүн летний баллондору экен, ак түстө. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз? Машинанын баасы канча болду? Ээсине чыкты. Ээсизби, ака? Баасы канча деп атасыз? 55 000, а? Боло турган жери канча болот? Сүйлөшөбүз, а? Жакшы. Баткенский номер экен, 07. Фарлар да өзгөчө күйүп турат. Будка экен аркасы. Жылы 2006, 1,5 объем, 6,7 расход. Аркасы будка экен. Ички салондон көрүңүздөр. Кабакка коюп. Бул канча тонна жүк көтөрөт? 800 кило жакшы жер көтөрөт. 800 кило экен, а? Зимний болгондо экен. Мынакей, туугандар, 800 кило көтөрөт экен. Жакшы. 800 килону көтөрүп алып жүрө бересиздер, шаар ичинде айланып ишти кыла бересиздер. Дагы бир орус номердеги машина. Машинанын аты кандай болуп калат, шеф? Машинанын аты кандай болуп калат? Chevrolet Niva. Chevrolet Niva экен, туугандар. Зимний баллонда экен, төртөө тең. Баасы канча болот? 220 000. 220 000 кеми бар дейт. Ички салондорду көрүңүздөр, механик экен, эки скоростта, стеклоподъемник экен баардыгы. Сиденьяларын караңыздар, таза. Алмашуу жолдору барбы? Только акча. Только акчага, нага. Жакшы. Каякта жүргөн бул? Ошто элеби? Жалал-Абадта жүргөн. Жалал-Абадта жүрүп тур, туугандар. Ээсине чалып байланышып көрүңүздөр. Майли, ака, соодаңыз берсин. Ана, кеттик. Дагы бир Ниваны сураяк. Баасы арзан эле болсо керек. Жылы 87, объем 1,6, баасы 120 000 сом дейт. Мынакей, көрүңүздөр. Жашыл түстөгү, баасын 120 000 сом дейт, көрүңүздөр. Өзүнүн родной дискаларында, баллондорунда да, эки эшиктүү. Дагы бир жагынан да Жигули. Нива экен, туугандар. Жалал-Абадский экен. Зимний баллондо экен. Эшиктери ачылабы экен, эшиктери жабык экен. Рогаларды коюп тур, туугандар. Кайсыны? УАЗдыбы? Азыр. 280 000, а? Жакшы. Жылы 2003, объем 1,7 экен. Ээсинин байланыш телефону менен көрүп алыңыздар. Ниман жасап коюптур, краскасы өзгөчө. УАЗ тартып бер деди эле, тартып бере дегенде. Өз зимний болду экен, 280 000 дейт баасын эле. Жылы 99, объем 2,4, ээсинин телефон номерине чалсаңыздар болот. Эшиги ачылабы экен? Эшиги жабык экен. Ички салонунан көрө бериңиздер. УАЗ. Бул эгиздик айтат да. Мынакей, светтерди коюп коюптур. Кечинде светтер жандырып отурсаңыз болот. Мынакей, скоростторду караңыздар. Салондору жакшы. Тоого минип алып айдаш керек да, мал кайтарганда жакшы. Алмашасызбы? Алмаша турган машиналар болсо? Наличие болсо жазасыз. Жакшы. Майли, ака, соодаңыз берсин. А биз кеттик. Кана, кана, кайсы Жигулин көрсөтөп экен сиздерге? Дагы бир жакшы түстөгү 06 номерине катталыптыр. 2010 экен, 1,6 объем, баасын 140 000 сом дейт. Ээсинин номерин көрүп алыңыздар, туугандар. О, сизденби? Боло турган жери канча болот? 130. 130, а? Алмаша турган жолдору барбы? Жок. Жок, төгөн накка, а? Накка алып калыңыздар, туугандар, бүгүн эле. Көрүңүздөр. Жашыл түстө экен. Күн суук болуп, машиналар кичине таза болбой калды. Ошентсе да көрө бересиздер. Суулук эмес, жүрөгү карап ишти кыла бересиздер. Ана, дагы Лада. Жылы 2001, объем 1,5, 8-9 расход экен. Көрүңүздөр. Ушуну менен, туугандар, биздин чыгарылыш бүттү. Кийинки көрсөтүүгө чейин аман туруңуздар, туугандар. Бизге катталып, бизге лайк басып туруңуздар.